Букардан чыгып жетип, жолдо келатсем эти, Таласка качан жетем деп, жол алысын билели. Букарга таштап сартобу кийген экен тебети, кемер куруп элинде, келбети сонун көрүнөт. Анча мынча адамды бучкагына теңебей, энеси айткан жол менен эңкейип түштү бел менен. Кокту сайын аккан суу сонун жерди көр деме, камышы тоонун сеңирдей, өрдөгүн көрсөң кытандай. Аралап адам бар алгыс, тулаңы үзөңгүгө жеткидей, бугусун көрсөң өгүздөй, маралдары инектей, малы менен кийиги аралашып жайылган, аркар менен кулжасы адырында байралган, өзөндөн түшкөн булагы дарыяга айланган, күркүрөтүп койдой таш агып турган дайрадан, тулаңына чөккөндө жүгү менен көрүнгүс, ооз тиксе бул жерге кереге бою көрүнгүс, кекили кучу кыркырап, короздору чыркырап, аңырайып семетей айланасың каранып. Сөз жетпеген мындай жер кимдики болду экен деп, ойго келбес мындай теңирим кимге берди деп, ары бери ойлонуп, оң жагына толгонуп, суудан кечип бул бала аркой үзгөн өттү эле, элеңдеген бир чалды ошол жерден көрдү эле. Кокуйлаган үнү бар, кордук көргөн түрү бар, көк чолок аты көтүндө, дагысы чыккан жаман тоң, жылаңач этке кийилип, агала сакал агышка өтө катуу күйүштү, астындагы көк чолок аты менен урушуп, эртерээк эмне келбем деп өзү менен урушуп, боздоп турат бир адам. Сакалым куудай чагымда бир төнүң издеп, моминтип арам өлөр бекем, адам көрбөй моминтип жолдон өлөр бекем, карга менен кузгунга жем болгону калдымбы, караң кылган зембети көрбөй өлүп каламбы, абыге көбө чокусу ойбой өлүп каламбы, асылыма аш бербей бөөдөң өлүп каламбы, эр чубактанган чоро Алмамбеттен гүл чоро, семетейге тапшырбай жөнү жок өлүп аламбы, тозокко минтип каламбы деп ошентип үйлөнүп, карып болгон кайран баш өзүнөн өзү сүйлөнүп, атаңдын көрү дүнүйө арбыды менет күнүгө, муну ушинтип турганда боз ат минген бол койго, келбети бийик чоң шойго салам айтты барк этип: «Кутту кутманова деп алигал зорба кай бар бол, балам бар бол», — деп. «Алтын буйла дестиңдо төө көрдүңгү барам, айбандан машкамаленен ары көрдүңгү барам анда семетей. Аллы жайды сурабай, мал сураган кандайсыз? Алыс жолдон келатам, жай сурабай кандайсыз? Алты шаардан келатам, бай сурабай кандайсыз?» — деп ошентип семетей болгулуп байкал. Канике айткан кайран сөз ушу экени байкалды. Абакең Бакай бар деген акылы тунук жан деген. Чындап айтсаң, абаңдын атаң Айкөл Манаста артыгыраак жан деген, чачылганды жыйнаган, үзүлгөндүн улаган чын данышман деди эле. Көзү көргөн данышпан көп жыйындын ичинде Бакай четке чыгат жарыштан деген сөзүн укту эле. Даанышман болсо көрөйүн, жакын кылып өзүмө, жан кылып алайын. Айнып калса бул чалды калжыратпай, жөнү жок курмандыкка чалайын. Акыл бар оозун бур деле, төзүн сурап тур деле. Кейигенде бир малга кокуюң кандай кишисиз, төйүңүз кандай мал эле, бир төгө мынча ыйлайсыз. Жандан артык мал белем, астындагы көк чолок жоголгон малдан мурдараак өлө турган болуптур. Жинектен чучук кажырап болсо көмүлө турган болуптур. Эй, кандай кокуй баласың, желмаян жайын сурайсың. Желмаян жайы момундай: кече кабылан Манас барында бубакай болуп турган чагымда, ооган жагы Үндүстан чалып турган чагымда, ошондо балам көрбөдүң. Эми минтип бул шорду жал куйруктан ажырап кор болгондо көрдүң э, буудайды бөлө чайнаган кайран күрүч жазуусу мүлжүнгөндө көрдүң э. Жоголгон малга кейитеп жаман көрүп турасың. Кече кабылан Манас өткөндө бөгүп калган желмаян. Эчкиликтин каразо көздөй бет алып чөгүп калган желмаян 12 жылы болгончо адырдан үзүп чөп берип, көнөк менен суу берип багып жүргөн мал эле. Манастан калган каранды күтүп жүргөн чак элең. Өзөктөн чыккан өрт жаман, өздөн чыккан жат жаман. Өлтүрмөк болуп турганда каралуу катын канекей, Айкөлдөн калган жалгызды качырып кеткен канекей. Ат тонуң бөлөк, карасаң алыстан чыккан окшойсуң, Букар жактан чыктыңбы? Букардан кабар уктуңбу? Алты шаар Маргалаң аяк жагы коконгон, ошондон кабар уктуңбу? Уктум, укмак түгүл, как Букардан чыктым. Кече карагандын тоюнда эл чогулуп тобурап, асманга учуп тобурап, сегиз кан эли чогулуп, жер дүңгүрөп күлүктөн. Каныкей кошкон тайтурам күнчөлүк алыс келди деп, катын болсоң мындай деп калың эле айта салды дейт. Муну ошондон Айкөлдүм бир көтөрүп салды дейт. Ар жактан чыгып Төп албан, бер жактан чыгып Семетей, экөө катуу кармашып, Төп албандын бир колун такыр суруп салды дейт. Келгендер мындай деп кетти: кайран Манас Айкөлдүң өлбөй калды деп кетти. 40 күн өтүп арадан 12де Семетей кабыргадан кагынып, как өпкөдөн чалынып, көп узабай арадан ой дүйнө кетти деп уктум. Бетин тытып Канекей кара кийип, кан жутуп, баланын артынан кетти деп уктум. Муну ушундай дегенде араң уккан турбакай сагалын бургуп ыргытып: кокуюм балам, оңбой кал, кордукту мендей көрбөй кал, кемелиме жетпей кал, эсил кайран канышым, эми эмне кыламын, артыңардан мен калып не мураска жетемин деп, ошентип багайган. Койнундагы шамшарын ала коюп имерип, как сүбөгө саларым, шамдагай болсосуз ача айбалтам каңдөдүрө шамшарды колунан кагып жибердим. Кокуй күнө кандайсыз, маңдайлашып бет алсам, байкабадың балаңды. Манасың кандай киши элем, өзү кандай киши эле, көзү кандай киши элем деп, ошентип Семетей тизгинин тартып кулаттын маңдайына барды эле. Өкүрүп алган Зорбакай кыйыгын салып балага: кылжайып эми карадым, кудайым өзү бергендей, күткөнүм аман келгендей, мурункудан катуураак кыйкырыкты салганым, гүлүңө мойдон баланы урак чеңип алганым, бооруна салганым, кокуйлап бала чыга албай кучагында калганым, Айкөлүңдүн көздөрүн көзүнө жаптап койгондой, келбетине келбетин алмаштырып койгондой, бабедин деп бакырып бозоп турат Зорбакай. Аксар башын айтып токтоп турат Зорбакай, карагайлап талыйлап, өз кайгысын жебейлеп, үзүлөргөн кучугун куландарга сүйүнүп, бөлүнүп кеткен кыргыздын чогуларга сүйүнүп, өзүн өзүн токтотуп: эми балам бар дедим, атаңдан калган мал дедим, таап алып ушинтип курмандыкка чал дедим. Өтөктөн өйдө бастырып бел баскактын качты элем, атасы Айкөл Манастын булагына барды элем. Маң баскан, маң баскан, төрт туягын чаң баскан, чуудалары самсалап алдан чыгып баланын: э, айланайын дүнүйө, көзүнөн жашы шорголоп, эчкиликтин каразо көздөй бет алып басып келди Желмаян. Кыбыланы бет алып чөгүп берди Желмаян, башындагы ноктосун жыбырып колгон алганда, карап турган көзүнөн кайып болду Желмаян. Бул экөөнүн көзүнчө караса, көзгө илинбей, атаңдын көрү дүнүйө ошо кайда экени билинбей, тегерек карашып, кабырай кайда кетти деп, кобуранып басышып жаткан ор таба албай, жакалар кармашып. Муну ошентип карасаң боло бере турбайбы, болжошкон 2 күндө кече кабылан Манас өткөндө, 3 күн тынбастан төртүнчү күнү болгондо, кайда экен билинбей качып кеткен жок болуп, кабарын жан кишиге билгизбей, кайдан билди жетимдин кайрылып элге келгенин? Кабар кылып куңулдап качырып кирип келатат. Көрө кою Зорбакай атынан түсүп алдастап. Курчагынан калганым кусалык эмей эминем, итке мынчаң ыйлаган болосур деймин пендеден. Тили жок айбан сен күйдүм, көзүм көрүп сүйлөгөн көдөнүмдө мен күйдүм. Ачалуу жайы көтөктүн аралап жүрүп мен күйдүм, аралабасыз оолордум 12 жылы болгончо кагылайын кумайык күтүп жүрүп сен күйдүң. Айланайын дүнүйө, муну ошондо карасаң, өкүрүктү салганы кабылан азыр өткөнсүп, калчо кылып көмгөнсүп, хамаме чубак өткөнсүп, азыр жаңың узуп эрлерин эстеп зорбакай эскирип ыйлап алганым, эсине барын салганым, жанындагы Семетей кой, абаке болду деп айтар кетити барбадым. Айланайын, абаке, уктум эле кабарды. Караңгыда жол тапканга айсалап кыргыз турганда, капилеттен сөз тапканга алыстык кылып неченге карады одон куткаскан. Кабылан Айкөл Манаска кайыптан келип кошулган, кайгыда жүргөн кыргызды кыр куру кылып чогулткан. Кан Манастын жолдошу кан күйгөн жерден жол тапкан. Айланайын дүнүйө, чын данышман деди эле көзү көргөн даанышман, көп чийиндин ичинде бакай четке чыгат жарыштан. Айланайын, абакем, айтарым ушул, билиңиз, арбагы тирүү атамдын жанында кандай күчүңүз, бул балаңдын жанында так ошондой жүрүңүз. Каздашканың ким эле, баздашканың ким эле, арамдардын баарысын акыретке жиберем. Муну ошондо карасаң, кыйгын салып зорбакай кылчай эми кырадым кемибептир бир желе көк чалдан калган туягы. Айланайын дүнүйө, карап көрсөң, ошондой көдөнү кенен жайыктыш, кабагы бийик, ачуу сөз, кабыргасы как, буларга канга салган чуулган, кыргыз үчүн туулган. Аман болсо көрөрбүз Коңурбайдын ажалы ошо так ушуга жазылган.